Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы? Ушул көрүп турган буфет, ушул здание. Бул азыр 6 метрге 7 метр болгон буфет сатылат. Ичинде шаурма, гамбургер, картошка фри, шашлык дагы кылса болот. Ошондой тез татым жасап бергенге мини кафе. Бул жерде мындай столдору бар, стол стулдары, холодильник бар, бул жакта дагы холодильник бар экен. Киргениңизде мындай холодильник, морозильник, мангал, фритюрница, мындай гриль аппарат, керектүү баардык аппараттар бар. Ушул жер могу ичиндеги аппарат, холодильник, ушул нерселерсиз 1 миллионго сатылат. Бирок ушундай бизнести жасайм десеңиздер, анда дагы 200 миң кошсоңуздар, ушул баардыгы, ичиндеги баардык нерселер калат. Бир эле бул холодильник кетет. Бул жерди көрсөтүп өтөбүз. Бул жакта мына Жалал Абад Сити бизнес центри, бул жакта Байыл базары, бул жакта Азы Көрдө супермаркети ушул жолдун боюнда. Бул жер даяр, готовый бизнес. Эртеңден баштап иштетем десеңиздер, уже эртеңден баштап иштешке бар жок даяр. Жок, мен тез татым жасабайм, башка бизнес кылам десеңиздер, ошол 1 миллион бересиздер, бул нерселер чыгып кетет. Ушул 7 метрге 6 метр болгон силерге даяр здание. Баасы келишим түрдө, дагы телефон чалып, келип, ушул жерде, ушул зданиянын үстүндө дагы сүйлөшсөңүздөр, иншалла, түшүп берет. Дагы айтып өтүшүбүз керек, бул жер 1 миллионго ушул здание эле сатылат, бирок алгандан кийин арендасы ай сайын 15 миңден төлөп турулат. Бул жер көрүп турасыздар, адам өтө көп жер. Бул жерде каалаган любой бизнес кылсаңыздар, бирок жакшы кылсаңыздар болду. Бул жерде мына силерге даяр бир кана бар да, 6га 7 метр. Буларды албайм, башка нерсе кылам десеңиздер, алып чыгып кетет. Ошол 1 миллионду төлөйсүздөр. Бул жерде телефон аксессуар кылдырса болот. Ислам дүкөнү кылса болот. Бул жерде чач тарашкана кылса болот. Магазин кылса деле болот. Даяр бизнес. Ушундай жер издеп жүргөн досторуңуздарга жиберип коюңуздар. Даяр жер, даяр бизнес.